Ушундай кыйын кырдаалда элге кол сунган азаматтарыбыз көп болсун. Жардамга ашыккан, жакшылыкка умтулган инсандар бар үчүн жашообуз жаркын. Калабалуу мезгилде жаман илдет калкты тооруп турганда, сыналгынын түбүндө интернет чукуп, ар кимди сынап жатпай, колдон келип турганда элге азык түлүк таратып, жашоочулардын батасын алган кандай жакшы. Биримдик партиясынан депутаттыкка аттанып жаткан Сталбек Атамбаев өз эсебинен Ош шаарынын Манас Ата кичи районунун жашоочуларына 6 тонна ун, 500 литр май таратып берди. Жардам алган жашоочулар мекенчил жигитке ыраазы болуп, алкап батасын беришти. Буга чейин деле калктын муктаж катмарына байма бай жардам берип келебиз. Бул жолу өлкөдөгү ар бир жаран муктаж. Бирөө азык түлүккө, бирөө жакшы сөзгө, бирөө мамилеге зарыгып турган чагы. Аз болсо да элдин үмүт отун өчүрбөй жардам берейин деп чечтим. Буюрса дагы колдон келген көмөгүбүздү аябайбыз. Биз үчүн өлкөнүн бүтүндүгү, наристелердин күлкүсү, инсандардын жан дүйнөсүнүн тынчтыгы маанилүү, дейт Сталбек Атамбаев өз сөзүндө. Эл камын ойлоп, элден кабар алган Сталбектей мырзаларыбыз көп болсун, Жараткандын жакшылыктарын тийип турсун дейли. Ушу алдыга аттанып аткан жолу байсалдуу болуп, элдин жүзү элдин асты болуп, элге ушундай кызмат кылып жүрө бере турган жигит болуп, Алла Таала ушу нысабыңы, ден соолугуңду берсин. Амин, амин, амин айтканыңыздай. Ун таратып атышат, бесплатный, бекер, ХБКнын жашоочуларына, Ошко. Анда бир эшикте бөлбөгүлө да. Подъездде киргизбей, бирден катты бөлүп, чакырып, кийин экинчи катты бөлүп ачып, ушинтип элди жолотпой алыстап. Элдерге бекер берип атышат унду. Жакшы улаштыр, а. Майды дагы ошентип өз өзүнө бөлүп алды, э. Болду, 4 менен 6 кетти. Ушуларга бесплатный берип атасыздарбы? Болот ака. Жакшы. Кааласа болот экен. Канча калды? Майли, жакшы жетип алам. Таксисттерге дагы сынам. Бүгүн үйгө бардым. Мен болсо биякта жүрөм. Колунда жок адамдарга, ошо колунда бар адамдар, кайрымдуу адамдар өздөрүнүн колунан келген жардамын аябай ушу бекер ун таратып атышат. Мынтип бирден бирден келип секин алып кетип атышат. Жашоочуларга Манас Ата кичи районуна таркатып атат. Жок, салып бере берет, ушул жерден эле салып бере коет. 4 кап бул бияк. Канча деп турат? Мен өз сөзүм менен 5. Гүлзатчы билет. Э, Гүлзатчы. О, Гүлзатчы турабы? Мен жооп берейин. Сен эмне оду? Кимге? 4 эле кап болду. Майлардын немеси каякта дагы? Жөнүп калды. Таркатып ийдиңиздерби? Кечигип калдыкпы? А, бул жерде экен баардыгына ошо бериле турган майлар. Уже таркатып ийиштир, аз эле калыптыр. Андаган жок мен Манас атага келип алдым. Жөн эмес адамдар бар дейт. Жетпей калат деп адамдар. Жок, мен азыр мен ушинтип жаман көрүнбөй деп мына жеме айттым эле. Домкомдор өздөрү таратып берип атышат. Алып келип эле ошо домкомдорго тапшырган, домкомдор өздөрү аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бөлүштүрүп берип атышат. Ыраазы болбойт эже, мен өзүм алып кетип атам. Албайт, эч ким албайт. Все, 4 каптан. Азыр мына 16. Жок, салып бере берет, ушул жерден эле салып бере коет. 4 каппы бияк? Канча деп турат? Мен өз сөзүм менен 5. Гүлзатчы билет. Э, Гүлзатчы. О, Гүлзатчы турабы? Мен жооп берейин. Сен эмне оду? Кимге? 4 эле кап болду. Майлардын немеси каякта дагы? Жөнүп калды. Таркатып ийдиңиздерби? Кечигип калдыкпы? А, бул жерде экен баардыгына ошо бериле турган майлар. Уже таркатып ийиштир, аз эле калыптыр. Андаган жок мен Манас атага келип алдым. Жөн эмес адамдар бар дейт. Жетпей калат деп адамдар. Жок, мен азыр мен ушинтип жаман көрүнбөй деп мына жеме айттым эле. Домкомдор өздөрү таратып берип атышат. Алып келип эле ошо домкомдорго тапшырган, домкомдор өздөрү аз камсыз болгон үй бүлөлөргө бөлүштүрүп берип атышат.